Кутмандуу көчүңүздөрмен ардактуу биздин көрөрмандар жана ошондой эле бизди радиону тыңдап жаткан ардактуу көрөрмандарыбыз сиздер менен биргеликте кайрадан бүгүн дагы бир суроо берүүсү жана ошондой эле бүгүн бизде конокто өзгөчө баарыңыздар билген жана ошондой эле азыркы учурда актуалдуу болуп жаткан Wildberries тууралуу бизге кенен маек уруп берүү үчүн жеке ишкер десем дагы болот жана ошондой эле мына ушул Wildberries программасын же болбосо Wildberries жүргүзүүчүсүнө Ош шаарында кеңири таркаткан ишкерлердин бири Алмазбек Маликов мырза келип отурат. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Саламатчылык. Жакшы келип алдык. Мен сизди биздин көрөрмандарга азыр жеке ишкер катары тааныштырып кеттим, бирок сиз өзүңүздү дагы кененирээк тааныштырып кетсеңиз болот. Макул. Мен Алмаз атама, Малик Ош шаарында туулгам. Өзүмдүн тегим Каракулжадан болом. Мен бул жерге Wildberries'ге кандай Wildberries боюнча айтып кетерим же өзүм общий немеме айтайын. Албетте, өзүңүз жөнүндө айтып бересиз. Өзүм жөнүндө айтып бере турган болсом, мен Ош шаарында Бөкөнбаев мектебинде окугам. Аяктап ошо анан мен Москвага кеткенмин. Мен Москвада иштеп жүрүп, көп жыл иштегем, 17 жыл Москва шаарында иштегем дагы, всегда оюмда болчу. Эмне бизнес кылып, же болбосо кандай оңой жол менен мен Кыргызстанда эле иштесем деген ойлорум болчу да Москвада жүргөндө. Ошол оюму мен ушул жерге келип, Ошко келип, көп издендим. Биринчиден базарга чыгып, соода сатыкка чыгып көрдүм, женский товарлар сатып көрдүм. Ойлоном жүрүп, бир досум чалып калды мага. Бир күн досум мына Wildberries деген нерсе бар экен. Ошого чакырбайсыңбы? Неме кылбайсыңбы? Иштебейлиби деп калды. Макул. Иштеп көрөлү деп мен ал досума ишенген үчүн мен сразу эле макул болдум да. Макул болуп туруп эле ал досум Бишкекте жашайт, өзү Ошто калды эле, Каракулжадан болот. Анан Бишкекке барып, сразу эле биз товар салып, ишти баштадык десек болот да. Демек, мына ушинтип сиз 17 жылдык Москвадагы ушул тажрыйбанын артынан дал ушул Wildberries'ке келдим десеңиз болот, э? Ооба. Келиңиздер анда биздин мына ушул көрөрмандарга сиз Wildberries тууралуу кыргызча айтканда жалпак тил менен түшүндүрүп бериңизчи, Wildberries деген бул эмне? Wildberries деген көпчүлүгү бизде айрыкча Ош шаарында көп анча түшүнүшпөйт экен. Эмне деген бул жерде швейный цех иштеткен эжелер ойлошот экен. Мындайча айтканда Wildberries заказчик деп ойлошот экен да. Алып туруп эле оптом эле заказ беришет, өздөрү сатышат деп ойлошот экен. А бизде болсо бул андай эмес. Wildberries өзүңүз соода кыласыз. Ошондой сыяктуу жакшы билбегендиктен ошол нерселерди биз азыр жеткизип келип атабыз. Ушул жылга 3 жылдан бери окутуп, үйрөтүп келип атам да мен. Сонун анан негизи мына ушул Wildberries-ти Кыргызстанда дейби, мына ушул Ош шаарында жайылтуу үчүн сизге канча убакыт керек болду жана азыркы учурда Wildberries Ош шаарында өзүнүн кардарларын таптыбы? Кеңири отуруп жооп берсеңиз болор эт. Ооба, Ош шаарында азыркы учурда мына өзүңөр деле көрүп турсаңыздар керек, бул жерде аябай көп пункт ВДЧ деп коет. Орусча көнүп калыптын, пункт ВДЧ заказ деп коет да. Ошол нерселер аябай көп ачылып кетти азыр. 9 жерде ачылды окшойт. Ленина, Аскар Шакирова, көптөгөн көчөлөрдө мындай чыкканда заказды берүү точкалары десе болот да ал жерден. Сиз өзүңүздүн ушу программаңызга киресиз. Wildberries'тин программасы бар да. Сатуучунун программасы отдельно бул жерде. И алуучунун программасы башкача болот да. Приложение деп коёна. Приложениеси. Ошол жерден приложениеден эле заказ кылса, Ош шаарына мисалы үчүн эң жакын складтардан, допустим, футболка деп коёлу. Футболка заказ берсеңиз, сизге 10-15 күн ичинде Россиядан болсо деле доставка кылып берет. Жеткирилет. Анан негизи мына ушул Wildberries'ке катталуу үчүн мисалы мен сатуучу болсом, катталуу үчүн эмнелерди кылышым керек? Ушул боюнча айтып бериңизчи. Wildberries'ке катталуу, эгер сиз сатуучу болуп кирем дей турган болсоңуз, биринчиден жеке ишкерди ачышыңыз керек. Бул жерде ИП деп коет, ИП индивидуальный предприниматель. Аны барасыз, налог органдан барып ачасыз, ал бекер эле ачылат баардыгы. И андан кийин банкка барасыз, сизге кайсыл банк ыңгайлуу болсо, ошол банктан ачсаңыз боло берет. Расчетный счет. Расчетный счет ачасыз. Ал расчетный счет эмне себептен? Себеби расчетный счетко келип акча түшөт. Сиз саткан товарыңыздан акча келип ошол жерге түшөт да. И ошол жерден снимать этип кайрадан товар алып, товар киргизип сата бересиз. Анан негизи мына ушул биз берген буйрутма эң узагы дегенде 15 күндөбү же эң кыскасы дегенде 15 күндө келип калат? Эң узагы дегенде. Ага чейин да эрте жеткирип берүү мүмкүн болот. Анан Wildberries'тен бир гана кийим эмес, дагы башка буюмдар да кандайдыр буйрутма берсе болот да, э? Ооба, Wildberries бул мындайча айтканда 21-чы кылымдын базары десе болот да. Бирок болгону онлайн тармакта. Азыр жаштар бардыгы эле эмне кылса, биз мисалы үчүн жашыбызда смартфон эмес, обычный телефонду көтөргөн эмеспиз.
баягы кнопочный телефондор бар болчу, а азыркы учурда бардыгы эле смартфон көтөрүшөт, а бардыгына ыңгайлуу болуп аткан себеби бул жерден смартфондон эле заказ бересиз, товарыңыз келе берет да, ал жерден ручка, тетрадь, мындай чыкканда үйгө керектүү буюмдардын баардыгын заказ кылсаңыз болот. Демек, баарын заказ кылса болот. Анан негизи мына ушул бизде программаны албетте дагы бир суроо, сизге дагы бир суроо бар экен. Wildberries'те кимдер иштей алат? Мисалы, жашы жеткен болушу керекпи, же болбосо ага чектөө жокпу? Wildberries'те эгер сатуучу болом десе, обязательно жашы жеткен болуш керек. 18 жаштан, бирок жаш жетпеген окуучулар деле иштеп атат азыркы учурда. Алар эми кантип иштеп атышат? Алар көбүнчө эми алар уже азыркы замандын талабын билишет да. Азыркы заман талабын билген үчүн азыркы учурда онлайн соода ушунчалык өсүп жатат да. Ошондуктан ата-энеси мисалы үчүн 50-60 чыгып калса, баласын окутуп, үйрөтүп ошентип соодага чыгарып атышат да, балдарына ип ачып беришет ал өздөрүнүн атынан. И мындай чыккан акчасы ата-энесине түшө берет, болгону баласы бирок ишин жүргүзө берет. Демек сиз Wildberries тууралуу маалымат берүү үчүн же болбосо мына ушул ишкерди ишке ашыруу үчүн дагы окуучуларды окутасыз. Ошолордун арасынан болобу мисалы жаш болсо дагы иликтерге жетип мына ушул Wildberries иштеткендер? Ооба, мен 2 жыл мурун окуткам. Бул жерде 16 жашар баланы, мен эң жаш окуткан 16 жашар бала болду окшойт деп адамдын жашын окуткан жокмун. Себеби 14-12 жашар балдар акчанын кайсыл жактан келерин биле элек болот да. Акчаны мындай чыкканда жакшы жакка коруп койгошу мүмкүн, же түшүнбөшү мүмкүн. Ошондуктан мен өтө жаш балдарды алып окуткан эмесмин. Эми 16 жаш баланы дагы айтканмын, мен ата-энеңе эшитип келим, ата-энеңден уруксат сураймын, окутсам болобу, болбойбу деп, ошого жараша окутканмын. Азыркы учурда аябай жакшы соода кылып атат. Демек, кызыгы болсо албетте баардык нерсе болот, э? Мына ушул негизи Wildberries'тин көбүнчө пайдалуу жактарын айтып бериңизчи, мына ушул жеке ишкер катары. Wildberries'тин пайдалуу жактары биринчиден аябай ыңгайлуу, бизде азыр даже бизге деле ыңгайлуу боло баштады ошо шаарында, эми шаарларда да. Мен өзүм Москвада жүргөн үчүн Москва жакты айтып берейин. Мисалы, мен Москвада 10 саат иштеген болсом, убактым жок да. Кийим алганы, магазиндерди кыдырганы, мен убактым жок. Действительно, убактым жок, жетишпейм көп нерсеге. А ишимде мен убактым болот, телефон чукулаганы обедде. Обед кулатканча, мен телефонду чукулап туруп эле, мисалы, кийим, футболка, ар жерде мен заказ кылып коем. Мен үйүмүн астында Wildberries'тин пункт выдачасы бар. Ошол жерден барам дагы, мен ал көйнөктү кийип көрөм, мисалы үчүн футболканы кийип көрөм дагы. Жакса алам, жакпаса кайрадан возврат кылып коем. Мындай чыкканда мага аябай ыңгайлуу. Бирөө менен мен продавец менен урушуп, ал жерде тытышып отурбайм. Биздеги баягы Кыргызстандын базарындагыдай. Мага ошол жагынан. Анан мына ушул Wildberries'ти иштеткенден кийин өзүңүздүн мына ушул футболка дейли, кийимдерди өзүңүз тигип чыгарам дедиңиз. Мына ушул Кыргызстандан чыгарып чет өлкөгө таркатасыз, э? Анан Кыргызстандан кайсыл цехтер менен иштешесиз, же болбосо жеке адамдарга берип тиктиресизби? Мен көбүнчөсү бул жерден Кыргызстандан женский товар тиктирдим. Платье, көйнөктү, женский көйнөккө тиктирип сатып жүрдүм, дагы деле сатам. Азыркы учурда деле. Бул жерде именно сектор бар, чоң сектор бар. Кыргыз текстиль, бул жерде Дастан текстиль деген текстиль компаниялар бар. Ошолор менен мен иштешип келдим, дагы ошолорго тиктирдим башында. Азыркы учурда мен бирок мужской товарга өтүп аткан үчүн пахтадан тигилген футболкаларды, пахтадан тигилген шортуларды, ошого окшогон нерселерди сатканы сатып жатам. Ошондуктан бул нерселер пахта кайсыл жерде көп? Өзбекстанда көп. Албетте. Мен ошо Өзбекстандан азыркы учурда тиктирип атам. Анан Кыргызстандан сыртка чыгаргандан кийин сапаттары боюнча сизге кандай мисалы минус жактары келиши мүмкүн, же болбосо дагы плюс жактары да болуп атабы? Кыргызстандан эми аябай сапаттуу тиккен сектор бар. Ошол эле айтып өткөн эле сектор баардыгы аябай сапаттуу тигет. Ал жерден мага бир дагы жолу мындай жаман отзыв келбеди десем болот да, отзыв комментарийлер келет да. Ал жерден бир деле жаман отзыв деле келген жок. Эми Wildberries эми онлайн болгондуктан любой адам заказ берип, конкуренттер дагы бар да. Конкуренттер алып туруп, заказ берип туруп, жаман отзыв жазып коюшу мүмкүн. Аны биз примерно билебиз. Ошол жагы контроль кыла албайбыз. Аны Wildberries өзү эле билип калып, бул конкурент экен деп эле өчүрүп койбосо, анын артынан башка жаңы отзывтар деле келет да. Анан ошол сиз Wildberries'ке чыгарып, мына ушул саткан буюм, мисалы, кардарга жакпай, же болбосо, туура келбей калып, кайрадан сизге жөнөтсө, бул учурда кандай иш көрөсүз? Бул жерде Wildberries эгер адамга жакпай калса, алган адамга, кардарга жакпай кала турган болсо, ал мага возврат кылбайт биринчиден товарды. Товарды ал жөн эле возврат кылып коет ошо алган жеринен. Мисалы үчүн Новосибирскиден мага заказ түштү дейли, менин товарым бирок Московский складда турат да. Москвада складдар көп да, 5-6 склад бар. Ошолордун бирөөсүндө турса,
Бирок заказ Новосибирске кеткен болсо, Новосибирскиден ал адамга жакпай калып кайтарган болсо, менин товарым Новосибирскиде складка барып түшөт. Айтыңызчы, Алмаз мырза, мына ушул обед атыйынын эки жагы болот эмеспи? Вайлдберриздин пайдалуу жактарын айтып өткөндөн кийин сөз турду, мүмкүн минус жактары дагы бардыр, мына ушул боюнча айтып бериңизчи. Минус жактары деле айтып өтөйүн. Минус жактары өзүбүздөн болуп калат көбүнчөсү. Эми эгер сатуучу болуп кире турган болсок, эми биз товарды ушу туура эмес жерден тиктирип алабыз, анын качествону начар жерден чыгарып алабыз дагы. Ал товарларды мисалы Wildberries складына киргизгенде жаман качествода болгон болсо возврат көп болот да. Ал возвратына мындай айтканда ар биринен акча ала берет. Wildberries ага өзү бизден акча алат да. Биз төлөйбүз аны логистика деп коет. Эми логистикасына жеткизип бергенине биз төлөйбүз да. Ал жака барат, бер жака келгенине мисалы ал жака барганына где-то 50 сом төлөгөн болсок, бул жагынын обратносуна да 50 сом төлөгөн туура келип калат да. Вот ошонусу минус десе болот да. Бирок ал деле өзүбүздөн зависит. Анан негизи ошол Wildberries'ке начар товарлар чыгып калганда, эмне ошол начар товарлар чыгып калса, ал үчүн да сиздер кандайдыр бир жоопкерчилик аласыздарбы? Же Wildberries'тин атына мисалы жаман отустар келип калышы мүмкүн да? Wildberries'тин атына эч кандай деле немелер келбейт эми жаман. Бул жерде конкретно сиздин как продавецтин атына келет да, же жаман отустар келет дагы, продавецтин рейтинги ылдыйлап кетет дагы. Ал жерден кийин мындай айтканда ал продавецтен эч ким заказ кылбай коет. Рейтинг эгер 4 рейтингтен ылдый түшүп кеткен болсо, 3 болуп калган болсо, болду же Wildberries ал продавецти өдөгө көтөрбөйт дагы, ылдыйлата берет да. Азыркы учурда сиз Wildberries'ти Оштон сыртка чыгарып иштедиңиз, бирок Wildberries'тен алуучулар Ош шаарында барбы мисалы иштетүүчүлөр? Кардарларыңыздан? Кардарлар аябай көп Ош шаарында. Лично менин товарыман Кыргызстан деп келет да, Бишкектен заказ түштү деп келет. Мен аны карап турам, өзүм менен личный кабинети менен карасам болот. Ал жерден Кыргызстандан заказдар түшөт да. Значит, бул жакта деле азыр аябай көбөйүп калыптыр. Мен анан өзүм деле мисалы өзүм деле заказ берем да, башка бирөөлөргөкүнчү. Мисалы үчүн мен кийим сатам да, мага керек болуп калат. Мисалы микрофон ошол эле, микрофон керек болуп калса, мен микрофон, наушник, ошол нерселерди Wildberries'тен заказ кылып мен алып алам да. Анан негизи мына ушул Wildberries'те иштөө үчүн онлайн тармакта телефон же ноутбук дагы сөзсүз түрдө керек болобу? Эмнелер керек болот? Wildberries'те иштөө үчүн обязательно ноутбук биринчи очередь керек болот. Себеби дегенде ал жерден кабинетте карточка товара деп коет, карточка товар түзүш керек. Ал жерде постоянно акчалар келип түшкөнүн эми телефон ыңгайсызыраак болуп калат да. Телефондон эле иштесе болот негизи, бирок ноутбук менен көп финансовый отчеттор, акчалар түшкөнүн карап, канча кайсыл жерге түштү, штрафтар дагы бар да. Штрафтарды кайсыл эмне үчүн штрафтар келди, ошолордун баардыгын ноутбуктан көргөн ыңгайлуураак болот. Ыңгайлуу болот. Анан негизи мына ушул Wildberries'ке мисалы мен сатуучу болуп товар чыгара турган болсом, менин товарым сатылбай, же болбосо мындайча айтканда рекке же болбосо чыкпай калса, э? Бул эмне үчүн мындай болушу мүмкүн? Ал жерде мисалы сатылбай өзү баардык товарды сатса болот негизи. Главный да товар жакшы болуш керек, жакшы сапатта болуш керек. Сапатын жакшыраак кылсаңыз эле, анан бул жерде биринчи киргенде көп конкуренция, көп нишалар болот да. Ниша деп коет эми бул товарный категория да. Мындай айтканда платья категория деп коеюн. Ошол платьяда 800 миңдей көйнөк сатылат да, женский платьядачы. И ошол жерге биздикилер көпчүлүгү билбей эле, түшүнбөй туруп эле кирип алышат. Туура эмес товар тандап кирип алышат дагы. Ошондуктан ал товарлар сатылбай ылдый жакта туруп калат да. 800 миң товардан өдөгө көтөрүлүп кетиш аябай кыйын болот дагы, ошон айынан сатылбайт. Демек Wildberries'тин өзүнүн ичинде реклама болобу, болбой калабы ошондо? Вот ошо рекламаларын туура эмес колдонушат. Реклама бар, внутренний реклама деп коет. Внешний реклама деле кылса болот мындай айтканда. Азыркы учурда блогерлер көп, миллионный подписка менен. Ошолорго акча берип, мисалы Wildberries'теги ссылкасы болот, ар бир товардын артикулу болот. Ошол артикул менен эле реклама берсе аябай жакшы соодаларга чыгып кетсе болот да. Түгөтүп алса болот десе болот дагы. Негизи өзүңүз мына ушул Wildberries'ти кантип үйрөндүңүз жана эмне түрткү болду? Ушул боюнча да биздин көрөрмандарга кененирээк маалымат бериңизчи. Wildberries'те биринчи таанышып өткөн да, айтып өттүм мен бул досуман уктум деп. Мен биринчи Ош шаарында базарда отурчум. Базарда отурсам эле ошо досум чалып калып, Wildberries деген неме бар экен, программа бар экен, ушул жерде соода сатыкка чыкса болот экен онлайн деп айтып калды. Мен сразу эле досума ишенгендиги үчүн сразу эле Бишкекке бардым дагы изилдей баштадым, кантип иштесе болот деп. Буга чейин деле көп укчумун чындыгына келгендечи. Россияда иштеп жүргөндө деле көп укчумун. Анан бирок кантип бул жерге товар киргизип сатат дегенди билбейчүмүн да. AliExpress, Alibaba деген деле маркетплейстер бар эмеспи Кытайдын? Вот ошого окшогон эле
маркетплейс да бул деле че бирок алиэкспрессте деле сатсак болот экенбиз көрсөчү биз аны деле билбеппиз изилдебеппиз анан бизге эң жакын эмне үчүн мен Wildberries тандадым Wildberries бизде эң өсүп келаткан тез өсүп келаткан компаниялардын бири маркетплейстердин Россияда эң күчтүү десек болот да номер один десек болот эми мирде мисалы үчүн азыр Америкада Amazon болуп атпайбы а бизде болсо Россия СНГ өлкөлөрүндө Wildberries номер один да ошондуктан ал жерде канча сатуучу бар канча товар бар экенин көрдүм дагы мен бул жерде значит возможность көптүгүн көрдүм да потенциальный клиент бул жерде 300-400 миллионго чейин жетет да вот ошондуктан бул жерде Белоруссия Израиль дагы кайсыл көп Армения Казакстан Өзбекстан көптөгөн мамлекеттер бар да сатып алышат да менин товарым ушу Белоруссияга Арменияга көп сатылат негизи эң көп ушулорго сатылат да сонун анан негизи мына ушул Wildberries баштагандан бери же болбосо бул бизнести баштагандан кийин сөзсүз түрдө кыйынчылыктар да болбой койбойт мына ушул кыйынчылыктар болгондо кандай чара көрдүңүз же болбосо кандай сезимдер болду кыйынчылыктар чындыгына келгенде мага физический кыйынчылык болду десем болот биринчи баштаганда досум экөөбүз чемодан менен баштаганбыз да эң биринчи чемодан эми бул физический күчкө керек болот экен да көтөрүш керек болот экен анан жеткирүү дагы кыйын болду Бишкектен Москвага жеткирүү кыйын болду мага эмне себептен мен кийим көтүп кеткен себеби да ошодон болду эмнеге дегенде бул чемодан дорожный чемодан габарити чоң эмеспи ооба габарит чоң болгондуктан фуралардан менен жеткизебиз эми Москвагачы ошолор албайт да бул мен көп жериме ээлеп калат анан жеңил нерсе дейт дагы килограммга алышат да алар өзү анан мага көбүрөөк төлөп бер дешет да акчасын көбүрөөк төлө биз жеткизип беребиз дейт ошондуктан мен ал жерден кыйналып жүктөп акчамы кетирип ушул менен кыйынчылыктарым болду да ошондуктан мен азыр чемоданданы менен сатпай койдум негизи Wildberries иштеткенден кийин кайсыл нерсени сатып алганда көбүрөөк сизге киреше алып келет анда айтып бериңизчи Wildberries негизгиси ушул кийим болуп калабы анда ооба эң көп акча алып келчү өзү Wildberries биринчи эле ачылганда кийим менен баштаган да кроссовки ушуга окшогон платья женский кийимдер менен баштаган эң биринчи өзү аял киши болгондуктан аял киши да Татьяна Бакальчук деген основатели ошол киши да вот ошондуктан ал кийимдерге көп басым жасаган да эмнеге дегенде кийим аял киши эмне кылат ар бир тойго барган сайын бир көйнөктү алмаштырып ыргытып жатат да ошондуктан бул жерден мен дагы ошону карап туруп аял кишинин көйнөгүн саткым келген чемоданынан кийин эле ошо платьяга өтүп кеткем да демек мына ушул Wildberrieske ошол кийимдин сүрөтүн чыгарасыз каалоочулар тандап алышат э мына ушул сүрөтүн чыгарганда сизге моделдер керек болобу же болбосо даяр сүрөттөрүн кайдан аласыз кийимдерди ооба туура суроо болду бул жерде биринчиден эң главный нерсе десек болот да бул онлайн болгон үчүн адамдар биринчиден буну мына живой көрбөйт да албетте анан ошондуктан сүрөттү аябай сапаттуу кылыш керек да бул жерден көпчүлүгү анан баягы мындан мурунку сурооңузга минус сатылбай калат деген суроолорду бербедиңизби ошого дагы себеп болуп калат да эмне себептен сатылбай калат биринчиден сүрөттү аябай сапатсыз кылып тартышат үйдө эле мисалы үчүн детский кийим саткан болсо өздөрүнүн эле балдарына кийгизип туруп эле телефонго тартып коюшат дагы киргизип койгондор дагы бар да ал жерде сапаты жок аябай начар чыгат да баягы бозомук чыгат дагы сүрөтү ал жерден анан товары мындай чыкканда адамдарга жакпайт ошондуктан товарлар да өтпөй калат да ошо мен болсо моделдерге өзүм фото студиялар бар Москвада Москвада тарттырдам эмнеге дегенде мага Москвада фото студиялар аябай жакшыраак тартат действительно өздөрүнүн ишин жакшы билишет эмнеге дегенде бул иш менен көп жылдан бери заниматься этип жүрүшкөн үчүн алар билишет да эмне кайсы жерин тартыш керек кандай форматта тартыш керек ошону билишет дагы жакшы тартып өздөрү мага бир эки үч күндүн ичинде тартып жөнөтүп коет албетте оңой эмес турбайбы э сиз фото студияны бронь кыласыз жана ошондой эле моделдерди тартасыз анан негизи мына ушул Wildberries иштеткенден кийин канча убакытта кирешеге чыкса болот мисалы эми баштаганда чындыгына келгенде акчадан бул жерде деле акча баардык жерде эле акча чечет эмеспи эгер көп акча менен баштаса бул жерде деле эми миллион эки миллион дей берейинчи баштай турган болсо тез эле бир айда эле чыкса болот чоң акча менен баштасачы анан эгер 100 000 200 000 менен баштай турган болсо анда деле кирешеге чыкса болот тез эле но бирок киреше деген эмне бул жерде мисалы үчүн мен ай сайын 30 000 табам тапсам болот дей турган болсо ал адам 30 000 жөн эле тапса болот да 200 000 менен деле кирип туруп 30 000 соода кылып тапкан прибылын өзү алып алса болот да жок мен андай эмес мен көбүрөөк кирешемди дагы көп көпкө чыгарам ай сайын мен миллион табышым керек дей турган болсо анда көбүрөөк акча талап кылыш керек 200 000 алып албай кайрадан акчасын көбөйтүп товарын көбөйткөнгө аракет кылыш керек да анан мына ушул ош шаарында Wildberries азыркы
учурда көп уже билип башташты, э? Пайдаланып башташты. Анан сиз окуучуларды окутасызбы, же болбосо өзүңүз кошумча тренингтерди өтөсүзбү, ушул боюнча маалымат бериңизчи. Ооба, мен буга чейин деле мастер-класстарды өтүп келгем, негизи бесплатно эле, бекер эле мастер-класстарды өтүп келгем, үйрөтүп деле келгем. И мен бул жерден эми Telegram канал, WhatsApp-тардан көпчүлүгү эми көрүп таанып, бирөөдөн угуп, атым угуп сурап калышат, албыз боюнча окутасызбы, үйрөтөсүзбү деп. Буга чейин окуткам, азыр кичине окутпай турам, эмне дегенде азыр сезон башталып, өзүм товарларымды сатып атам, ошого убактым ошол жакка көбүрөөк басым жасасам, мен окуудан эмес, окуудан деле бул деле мындайча айтканда доход десе болот да, окуудан деле акча тапса болот. Анан бул жактан мен основном доход, бирок соода сатыктан болгондуктан ошол жакка мен көп көңүл буруп жатам да азыр. Ошого азыр окутпай атам данный момент. Бирок кызыгуум бар деп сизге мына ушул берүүдөн кийин э келип кала турган болсо, интенсивный окууларга келип кала турган болсо окутасызбы? Ооба, эгер окуйм деген ал адамдарга ушунчалык кызык болот экен болсо, кантип иштесе болот деп эме кылсам мен окутай берем. Негизи мына ушул Wildberries боюнча дагы алдыда кандай пландарыңыз бар, ушул боюнча бөлүшүп кетиңизчи. Wildberries-те мен аябай чоң пландар менен киргем негизи эле. Мен өзүм негизи эле мурунтан эле Москвада иштеп жүргөндө деле ар дайым максат коюп, өзүм алдыма сел коюп жазып, китепке жазып жүрчүмүн негизи эле. Не иштерди кылсам болот деп мен изденчүмүн да, адам издениш керек да, канчалык изденсе ошончолук ийгиликтерге жетише берет да. Кичинекей нерсе менен деле изденбей эле үйдө жөн эле телефонду деле туура жакка колдонсо болот да негизичи. Мен телефондон деле туура жактарын изденип, эмне иш кылса болот, кандай товар сатса болот, ошолорду изденем. Күндө жаталып кечке чейин изденип карап, эмне товар сатсам болот, кийинки жылы эмне товар сатсам болот деп изденем да. Азыркы эң чоң максатым мен Кыргызстандан бренд чыгаруу да. Мисалы биз азыркы учурда Adidas, Nike, Zara деген брендтерди билебиз. Вот ошол нерсени мен ар дайым ойлочумун буга чейин эле. Москвада жөнөкөй грузчик болуп жүргөндө деле, продавец болуп жүргөндө деле мен ушундай бренд чыгарып, өзүмүн стиль одеждамды чыгаргым келчү да. Мен ушул нерсеге азыр кетип атам десем болот. Уже мен секин-секин уже түптөп атам десем болот да, фундаменттерин куруп атам да. Мен кийинки 10 жыл Куда халаса мен өзүм брендиме мындай чыкканда бир эле Россияга эмес, Кыргызстанга эмес, Европаларга да чыгарсамбы деген ниеттемин. Демек азыр сиз товар сатып жатам деп өтүңүз балды. Аларда өзүңүздүн брендиңиз жок болгону цехтегилер менен кетеди. Жок, мен бренд азыр койгом, бирок брендди мындай чыкканда патент деп коет, брендди патенттеп айтат деп мындай эме кылган эмесмин. Азыр брендим бар негизи. Ошол брендди мындай элге пока таанытып элекмин, онлайн эми Wildberries-тен таанытам деген үмүттөмүн да. Wildberries-те эми онлайн болгон үчүн бул жерде аябай көп адамдар. Россиянын эле населениясы 150 миллиондон ашат а. А Белоруссиянын кыдагы бир канча миллион, Казакстандын кыдагы 30 миллион болуш керек, 30 миллионго жакынбы? Өзбекстандын 35 миллион населения. Элестетиңиз, менин товарымы азыркы учурда ушул мамлекеттерде көрсөтүп турат да. И мындай айтканда менин брендимди дагы тааный башташат да. Албетте. Негизи биз Wildberries-ке киргенде сиздин профилиңизди көрүү үчүн эмнеде биздейбиз сиздин брендтериңизден алуу үчүн? Брендтерди неме кылсаңыз деле болот, бир брендтин атын айтып өтөйүн. Өзүбүздүн Ош шаарында Акбура деген немебиз бар да, река деп дарыя бар. Ошонун атынан мен ушу Акбуранын боюнда чоңойгом, мен өзү Югов Остапта төрөлүп өскөнмүн деп айттым го, Бөкөнбаевди окугам. Вот ошон үчүн мен Акбура деп койгум келди, жөн эле мен Акбура деп жазып койдум. Ошо Акбура деп издесеңер деле ошо жерден бир брендимди көрө аласыңар. Сонун э, негизи мына ушул сизде Акбура деп издеп туруп, сиздин профилиңизге кирип, сиздин товарларыңызды биз сатып алсак болот. Негизи мына ушул жаш ишкерлерге, же болбосо Wildberries-ти жаңы гана колдонуп баштагандарга кандай кеңеш бересиз? Жаш ишкерлерге мен только алга жүргүлө демекмин. Эмне дегенде бул жерде Wildberries-ке киргенде сразу эле көпчүлүк эле миллионду бир айда эле таба берем деген ой менен киришет да. Эмнеге дегенде бул жерде көп айбиш айтат экендер болуп калып атат да, окутуп атканда. Эми Инстаграмда бул эми адам чакыруу, окууга адам чакыруу болуп калып атат. Ошондуктан 10 000 000 миллион иштетем дегендерди көрүп алып, эми жаштар тез кызыгып кетип атышат да. Мындай жеңил акча деп ойлошот да. Бул жерде жеңил акча эмес, чындыгына келгенде аябай мээнет кылыш керек. Мээнет кыла берсеңер эле бул жерде бир жыл эмес, эки жыл эмес, үч жыл чоң срокту деле коюп аракет кыла берсеңерчи, чоң акчага жетесиңер демекмин да. Жаштарга болгону аракет кылыш керек, талыкпай бул жерде тыштап койбош керек. Баштагандан кийин до конца ишти, бир ишти баштадыңбы, орто жолунда калтырып койбош керек да, до конца. Мисалы артка кетип калсаң, бир товарың сатылбай калса, экинчи товарды киргизип көр, ал сатылбай калса үчүнчүнү товар киргизип көр. Эч мындай артка чегинбеш керек да. Албетте. Демек чоң рахмат, сиздин бүгүн мына ушул студиябызга келип өзүңүздүн пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле сиз мына ушул түз эфир аркылуу жана ошондой эле
эле биздин радио угармандарга болсун же болсо көрүүчүлөргө болсун мына ушул Wildberries тууралуу акыркы өзүңүздүн бир жакшы пикирлериңизди айтып кетиңиз жана кеңири бөлүшүп кетсеңиз болот. Wildberries боюнча эми биздегилерге кандай деп бөлүшмөк мүмкүн? Эң мен көбүнчөсү күйөм да, бул жерде мен көп семинарларды өтөм. Цех иштеткендер аябай келишет. Цех иштеткендерге айтмакмын. Силер коркпой эле кирип иштегиле демекмин да. Неге дегенде бул жерде цех иштетүү азыр заказчик издешет көпчүлүгүчү. Мага заказчик керек эле, мынан тигишим керек эле, мынан тигип берет элем деп эле бирөөдөн күтөт да бир нерсеничи. Алар бирөөдөн күтпөй өзү эле мындайча айтканда өзүн өзү заказчик болсо болот да. Чындыгына келгенде мына товарды тигип атат алар да. Мындайча айтканда возможность бар. Менде тигүүчү цех жок мисалы. Бирок мен бирөөгө тигип атам да. Аларда ушунчалык чоң мүмкүнчүлүк турат. Өздөрү тигип Wildberries'ке товарын киргизсе, мисалы базарга сатса деле бул жерде аябай аз эле пайда көрүп сатышат да. 50 сом 100 сом пайда көрүп сатып атса Wildberries'те мисалы 350 сомго чыккан көйнөктү 2500 чейин сатса болот да. 1000 сомун Wildberries өзү алып калса деле ошондо деле 1000 сом пайда көрсө болот десем бир товардан. Албетте. Демек сонуну бүгүн биздин студияга келип өзүңүздүн пайдалуу маалыматтарыңызды бөлүшкөнүңүз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Демек ардактуу биздин көрөрмандар жана угармандар дал ушул маектен кийин сиз коркпостон эле жеке ишкерлигиңизди баштай берсеңиз болот. Андыктан сөздөрдү өзүңүз тиккен ушул нерселерди, өзүңүз тиккен товарлардын баарын Wildberries аркылуу сатууга дагы жетишсеңиз болот экен. Сизге чоң рахмат билдиребиз бүгүнкү эфир үчүн, бүгүнкү маек үчүн. Сизге да рахмат. Ардактуу көрөрмандар, сак саламатта туруңуздар дейбиз. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө, бүгүнкү кечиңиздер көңүлдүү улансын.